Эркектик жактан күчтүү болуп, тестостеронду жогору кармагыңыз келсе, төмөнкү кеңештерге маани бериңиз. Эгерде бул нерсени аткара турган болсоңуз, сизде баардыгы жакшы болот. Алардын алгачкысы бул туура укташыңыз керек. Эртерээк жатып, 7 сааттан кем калбай уктаңыз. Кийинкиси стрессовый факторлордон алыс болуп, стресси жок жашоо жашашыңыз керек. Андан кийинкиси кыймыл аракет. Кыймыл аракетте болушуңуз керек дагы, дайыма машыгып жүрсөңүз, жакшы болот. Андан кийинкиси туура тамактануу. Тамактанып жатканда зыяндуу химикаттардан алыс болушуңуз керек, арактан жана тамекиден өтө алыс болушуңуз керек жана сиздин жеп жаткан тамак аштын курамында баардык пайдалуу микроэлементтер, витаминдер камтылган болуш керек. Андан кийинкиси бул уяттуу видеолорду, уяттуу нерселерди карабаган жакшы. Эгерде бул нерселерге сиз так жана бекем боло турган болсоңуз, сизде баардыгы жакшы болот, эч кандай импотенция сизге жакындабайт.